азыр айтпаса эртең кеч болот. Мына 2 жумадан кийин үгүт иштер башталат. Президент дагы айтып атат, таза шайлоону өткөрөлү. Административдик ресурс колдонбойт деп атат. Ошол эле кезде добуш сатуу менен күрөшөм деп атат. Давайте биз дагы жардам берейли. Бул не только президентке тийиштүү, бул бүт барыбызга дагы тийиштүү болуп атат. Мына биз мыйзамга киргизгенбиз. Азыр шайлоо фонд аркылуу биз наличка менен бүт баары төлөнсүн деп. Бирок ошол эле кезде добуш сатуу дагы технологиясы өзгөрүлүп атат. Азыр кээ бир талапкерлер, партиялар бир нерсени кылабыз деп атышат да, добуш сатууну. Бул электрондук кошелек менен колдонуу. Мүмкүн андай региондордо болбойт, бирок Ошто, Бишкекте, жаштар ичинде ушундай болуш мүмкүн. Ошондуктан УКМКнын мына как раз ушул жерде УКМКнын төрагасы, Улуттук банк, БШК, Финразведка ошол күндөрдө ошол кошелектердү кичине надо взять их под контроль. Көзөмөлдөгө албасак, мисалы бир кошелектон 5тен жогору ушундай операция болсо, 2000 сомдон бирөөгө ыргытса, 5 кишиге ушундай ыргытса, анда бул кошелекторду көзөмөлдөгө алыш керек. Себеби ушундай кылыш мүмкүн, кээ талапкерлер азыр ушундай кылабыз деп атышат да. БШК ты участковый комиссия кирдимби? Сразу кошелекко 1000 сом кетти. Чыктымбы? Сразу 1000 сом дагы кетти. Ошого биз давайте тыюу салайлы. Урматтуу мына УКМКнын төрагасы. Сизге дагы ошону айтып атам, сиз дагы ошону көзөмөлдөгө алсаңыз. 6-микрофон.